Саламатсыңарбы урматтуу достор. Менин атым Жолдош. Биз Корей тамгаларынын 11-чи тамгасы болгон Киок деген тамганы өтүп атабыз. Келе жакыныраактан карап көрөйлү. Мына Киок. Бул тамганы билесиздер, бир тамгага окшоштуруп атасыздар да. Эң биринчи тамга К жана К деген тамга. Мына бир ушинтип жазыла турган болсо К тамгасы болчу да. Г. Анан бул жерден бир мындай дагы бир таякча кошулуп калып атат да. Же тил деп койсок болот. Демек кичине тыбышында бир нерсе өзгөрөт турбайбы деп ойлоп койдуңар болуш керек. Ошондой эле мына сөздүн башында жазылса да, сөздүн ортосунда жазылса да К деп окулат. Биздикинде эле кадимкидей К, анан бирок аягында Х, угулар, угулбас Х кошулгандай болуп калат да. Кайра жакшылап угуп көрсөңүздөр. К. Оозуңардан бир аз аба чыгыш керек да. Буну айтып атканда. К. Бирок муундун түбүндө жазылса, анда жөн эле К деп эле окулат. Азыр буну биз мисалдардан көрөбүз. Келе анда эмесе кеттик. Бурунку сабактарда эле биз жаңы өтүп аткан тамганы кызыл менен жазабыз, өткөн тамгаларды жашыл менен жазабыз, өтө элек тамгаларды көк менен жазабыз. Кыги. Көлөм, размер. Андан кийинкини көрөйлү. Копи. Бул жерде бардык тамгалар силерге мындай кыйын болуш керек да. К дегенде хыз менен айтылат. О деген гортань менен айтылат. Гортань деген, то есть тамактан чыгат да. О деп. О. Пи. Бул жерде п дагы хыз менен. Копи. Андан кийинки сөз коп. Кружка же стакан. Анан ко. Жөнөкөй эле кадимкидей эле о биздикиндей. Ко. Анан кийинкини карайбыз. Кокири. Ко. Хыз менен айтылат. Ко. Ортодо отурган эки гны карагыла. Каткалан к болуп кетет да. Эки к. К. Бул жерден силер эч унутпай тургандай кылып түшүндүрүп берейин. Бул жана биз туалетке барганда ыйынабыз го, ошондой кылып айтыш керек да буну. Сыртка чыкпайт. Х да чыкпайт, башка аба да чыкпайт, жөн эле биринчиси карагыла. Ко, экинчиси ки. Ыйын кандай болуп ки. Ри. Кокири. Эми кайра жалпы карайлы доскага. Анан кийинки катарга өтөлү. Ки. Ки. Бой, рост да. Ачкыч. Бул англисчеден ки деген эле, бирок корейче ки деп дагы көп колдонушат. Анан кийин кенгору. Кийинки сөз. Пульсо. Бул жерде дагы ошондой эле, мына мону карагыла. Ко. Анан кийин эки б жазылып атат. Бул каткалан п болуп айтылат. Ко ыйын кандай болуп пульсо. Коалла. Анан акыркы сөз, бул дагы аябандай чоң челлендж болот. То есть кыйын сөз, бирок көп колдонгон сөзүбүз. Компьютер. Келе карайбыз. Бир сыра карап алгыла. Анан мен айткан сөздөрдү, примерлерди унутпай башынан баштап кайра кайталап көргүлө. Баарыңарга ийгилик каалайм.